Салам, достор! Силер менен кайрадан эле мен, красавчик Нурел Вайс. Бүгүн мен силерге үй бүлөмдү жана айылымды тааныштырам. Бул болсо менин айылым. Акырындан үй бүлөм менен тааныша беребиз. Бул чоң атам. Ал аябай ыймандуу, бизди өтө жакшы көрөт, өзгөчө чоң энемди. Чоң ата, колуңузду мындай кылып коюң. Е, анан кетейин, балам, видео тартып атасың. Ооба. Каяка киргизесиң муну? Инстаграмга. Мени дагы отметка кылып койгула. Макул, чоң ата. Кемпирлер көрсүн. Бар. Макул, чоң ата. А бул бактылуу эки жаш, менин атам жана апам. Апам аябай ишенчээк, атам болсо романтик. Өчүр мынаны, өчүр, э, бар, башка жака барып тартчы, бар. Ай. Койчу, балам, э. Влог тартып тура коюшпайт. Ал бул болсо чоң энем. Ал аябай жакшы, мээримдүү жана сабырдуу аял. Эй, дагы баштадыңбы, дагы баштадың тикток миктогуңду? Бар, дарга барып тартчы. Макул. Элдин көзүнчө. Айжан, эй, наныңды жаппайсыңбы тезирээк? Өзүңүздөр көргөндөй, бул Момун байкем. Момун байкемди элдер Чаян деп тааныйт. Момун байкем өзүн көчөдө арыстан сезсе, а үйгө келгенде мышыктан да жоош. Э, кандай мышыктан жоош? Э, кашыктап топтогон авторитет чакалап төгүп салдың го. Кичине мындай достойный жүрчү укам. Макул. Эй, турчу, турчу, Чаян, турчу. Элдин баары туруп тиричилик кылып атат. Апа, кичине бир саат жатайын. Тур дейм. Пожалуйста. Бол, тез, тез. Алчан, сал. Рахмат. Жан, сага бир нерсе айтайынбы? Могул тандырдан чыгып жаткан ысык тап бар го, сенин кучагыңдагы ысыктыктын алдында бир тыйын болуп калат бар го. Сени мен дайым колдойм, дайым жөлөк болом сага, дайым жаныңда болом. Рахмат чоң. Жан мен. Эмне кылганыңыз, эй? Эй, Айжан, мен сага кичине эле сүрсөм, сен эмне кылып салдың, эй? Романтика кылдым да. Э, романтикаңа сен бир паста өзгөрүп кетесиң. Эй, Айжан, Айжан дейм. О, апа. Эй, үйдөгү нандар кандай дейт? А, үйдөгү нандарбы? Мени жейсиң дейт, апа. Аны кантип жейсиң? Бисмилла деп обычный сындырып. Болду, сен 15 нан жабыпсың, бирөөсүнө жесе болбойт экен. Эй, келгениңе канча жыл болду, келин болуп келгениңе бир нан жабышты билбейсиң. А кантип жейсиң эми аларды? Беттериң эмне кара болуп жатат? О, балаңыз да, апа. Эмне мени балам? А бардык нерсе болсо балама айтасың. Балам аккуратный, чистый, өзүнө карап жүргөн тыкан балдардан, түшүндүңбү? Эмне болду, апа? Сен кебетегиңе кантип, эй, маймыл болуп калыпсың го, а? Эми коюңчу, апа, уруша бербей. Эми аялыңа теңелип сен дагы. Эми кичине ойноп нетип койдук да. Эми Айжанды уруша бербеңчи, эми туура түшүнүңчү, эми бул деле аракет кылып атат. Мына анда, мына. Эмне бул? Кий. Жок. Кий, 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 кийип аял болуп, аялдар ишине аралашып, биз менен аял болуп отур. Ооба, жан, кийип чыгың, эртерээк отурайлы. Түшүндүм, апа, кечирип кой. Бар аяка. Эй, элдердин келинин көрсөң көзүң күйөт го. А ушунча жылдан бери тил таппай койдум го сага. Ушул келин болуп келгенден сенден бери сенден жакшылык көрбөдүм мен, түшүндүңбү? Бир жакшылык көргөн жокмун. Кайт, эй, Айжан дейм. Кайшан! Берке! Ох, эмне дагы, эмне болду? Дагы уруштуңбу? Дагы жабышып атасыңбы? Мен айттым го, ошол келин тартып бербе деп. Эй, карабайсызбы, эй, 15 нан жаапты, 15инин бирөөсүн да жесе болбойт. Убагында менчи, мен келин болуп келгенде нан жапканымда баары татынакай, жакшынакай, таптаттуу болот эле. О, энең! Сенин тарыхыңды эстетип коеюнбу? Келин болуп келгениңде 20 нан жапсаң, 25и төгүлүп, төгүлүп, төгүлүп чыгып калат эле го. Апам бирок 10 чыкпайт эле сага. Өзүңчө эле өзүңдөн кайнене жасап алыпсың. Уруша бербейм. Эй, мен келин тарбиялап атам, түшүндүңүзбү? Аралаша бербегилечи. Жан, жүр, бар, ишиңди кыл сен дагы бери. Мен сенин колуңан ушунча жылдан бери жакшылык көрбөдүм, жакшылык көрбөдүм. Как будто ушунча жакшылыкты тамак жөөдөн көрүп аткансың. Айжаным, эмне болду? Тартыңчы колуңузду, сиз көргөн жоксуз да эмне болгонун, а? Көргөн жоксуз да. Жок, Айжан, ким не десе дей берсин, бирок мен жакын досторум менен биригип чайканага барып, өзгөнүн күрүчүнөн аш жегенче, сенин бир сындырым наның мен үчүн тоюмдуу болот. Ауф. Сиз «ауф» деп жүрөсүз го, пацандарга окшоп. Даже балдарыңыз «ауф» дебейт го. Жок, урушуна бербечи. Жок, жаным, мен ушу апам менен меничи, апамы Тажикстанга, мен өзүм Кыргызстанга окшоп турам. Эмнеге? Бир жакшынан Кыргызстан болуп, бечара болуп, кыйналып тиричилик кылып атсаң, апам келет Тажикстанга окшоп, өзү баштап: «Айжан, бапеш, Айжан, бапеш, наның бапеш, Айжан», — деп. Эми, Айжан, сен үйгө биринчи жолу келин болуп келген жоксуң да. Я, вот именно, мен биринчи жолу келин болуп келбегеним үчүн, местныймын, эки баланы төрөп койгонум үчүн. Жок, эми сен апаңдын пейилин билесиң да, урушкан сөздөрүн дары катары кабыл ал, болду. Кечириң, мен ууну дари катары колдогум келбейт. Кайра апамдын сөзүнөн кийин баш ооруп, одан көрө парацетамол ичсем жазат. Мен бир нерсеге эч түшүнбөйм да, эмнеге атамды жакшы көрөсүң да, апамды эле жактыра бербейсиң? Атама сөз тийгизбеңчи. Вот именно, атамды жакшы көрүп, апамды жактыра бербейсиң, эмнеге? Неге айтайынбы? Неге дегенде, атам экөөбүздүн душманыбыз бир да. Зачем? Жорбай! Атам чакырып атат. Барып келейин анда. Сен эмес, мени чакырып атат. Жорбай! Анда мен ыйлап турам: «Жакшылык көрбөдүң, жакшылык көрбөдүң». Жорбай! О, ата. Мен жумушка кетип атам. Малдарды сугарып, астын тазалап, чөп сап кой, а? Болду, ата, түшүндүм. Болуптур, мен кеттим. Кеч келем. Болду, ата, өзүм бүтүрүп коем, кыжалат кылба. Маман, о, Маманбай, Мамыш, эми кичине эртерээк туруш керек да, момун, эмне? Эмне болду? Тиги малдарды сугарып туруп, астын тазалап, чөбүн салып койчу, суранчы. Ошону өзүңүз кылып койсоңуздар болбойбу, байке? Эми агаң айтканда макул деп кылып кое берсең, Момунбай. Макул, кичинекей деп эле ушинте берет экенсиздер да. Сүйлөмөй бүтүрүп кой эми. Бүтүрөм да. Бисмилла. Опа. Хе. Хе. Хе? А, энең Эркеш, кандайсың? Жакшы, рахмат. Кеп калдык, мына Москвага келдик. Жакшы жүрөсүңбү, подкаблучник? Катындын аркасынан Москвага кетип калдың. «Настя, ты моя счастье» деп. Коёнду ээрчибеди бе сен? Мен эмес, сен белем ээрчипке кидей. Койчу эми, сен натуре подкаблучник экенсиң го. Мен сени жакшы бала деп жүргөм да. Ана баланы жөнөтүп бердим. Балам барат. Качан кетет анан? Тамаша, тамаша. Макул, келсин, келсин. Өзүм как раз ошол жака кетип жаткам. Тосуп алам өзүм, тосуп алам. Макул, пока кыл, пока кыл. Энең, атасынан кутулсак эми баласы келет экен да. Булардын уруусунан кутулбай койдум го мен. Бисмилла. А бул биздин малдар. Малдар күнүнө бизге эки чакадан сүт берет. Биз сүттөрдөн каймак, айран жасайбыз. Аны ошентип элдерге сатабыз, ичебиз. Балдар сүт бериш үчүн жакшы караш керек, Нурэл. Атаң айтты. Суу берип, астын тазалап, чөп салып кой экен. Бер. Мону мага бер, сени алаксытат. Ошо, достор. А бул болсо Нурел. Нурел күндө жумуш кылат. Малдарды сугарат, астын тазалайт. Далай нерсе кылат. Сагыным келчи. Жок, ата, жүрсөңүз, жүрсөңүз. Эмне болду, балам? Жүрө берсеңиз. Эмне болду, айтпайсыңбы? Жүрсөңүз. Макул. Ой, мени кыйнадың да, балам. Ай. Бас, тынччылык элеби? Ооба. Эмне болду, балам? Эмне? Малды сугарып, астын тазалап, чөбүн салышканга жардам берип коюңуз. Макул, бас. Токто. Аны мен баарын атаңа айтпадым беле, кылып кой деп Жоошбайга? Билбейм, мага Момун байкем айтты. А, адам итин жумшайт, ит куйругун жумшайт болуптур да. Макул, бас, жардамдашайын. Бас. Салам, достор! «Кайсар эже» сериалынын башкы демөөрчүсү — «Караван» кукурузары. «Караван» кукурузары кыргыздын накты азыктарынан жасалган, даамдуу жана сапаттуу. Кыргызстандын бардык дүкөндөрүндө сатылат. Айта кетчү нерсе: көгү уул балдарга, кызылы кыз балдарга. Көгүндө уул балдардын игрушкасы, кызылында кыз балдардын игрушкасы чыгат. Даамдап көрүңүздөр. Уктап тургандан кийин сразу төшөктөрүн оңдоп койбойт да бул дагы. Чаян! Чаян дейм! Опа. Эй, мынау эмне? Меники эмес. Эй, эмне болду атам мен сага? А бул ден соолукка зыян келтирүүчү зат. Кимдики? А? Нуриктикке өткөндө буга чөнтөгүмө салып тур. Алдама, тамеки тартып атасыңбы? Жок, опа, чындап Нурик. Тамеки тартып атасыңбы? Кимдики анан? Нуриктики дедим го. Эй, азыр Нуриктен сурасак, уят болуп калбайсыңбы? Жок, опа. А? Эгер Нуриктики болсо, өпкөңдү жулам, түшүндүңбү? Түшүндүңбү дейм? Ооба. Бас алдыма, түш, тез, тез. Опа, мейли, ишенбейсиң мага. Нурик? А? Мына эмне? Сигарет? Кимдики бул? Билбейм. Сеники деп уктук го. Айшында билесиз го, мен чекпейм сигарет. Чегесиң го, түтөтөсүң. Ооба, чегем мен. Чексең, анан мына сеники экен да? Жок, бул меники эмес. Сеники эмеспи? Анда сеникиби? Жок, Нуриктики. Сеники экен го. Бул меники эмес, мына меники да. Жаштырып эле тамеки тартып мага. Сен дагы кошулуп алып буга, эй. Дагы бир жолу көрсөм, өпкөңө жулам, түшүндүңбү? Жогол тез, тез. Болду. Сен каяка кеттиң? Айланып келейин, а? Эртерээк келгин, түшүндүңбү? Ал мынаны. Чекпейм деп коет дагы. Жөн жүргүлө. Жаштырып эле мага. Макул, мен таксиге барып келейин. Эртерээк келиңиз дагы. Э? Энең, Кайсар, эмне болду? Эмнеден сыгылып атасың? Чегип кетишин. Меники эмес бул. Анан? Андан көрө атадай болуп балаңызга тарбия берсеңиз, тамеки менен тутуп алдым. Кайсы бирин? Чаян да ким болот эле? Макул, мен ишке барып келейин. Анан келип сүйлөшүп коем, кыжаалат болуп. Каяка алып кетти сиз дагы? Таштаңыз, таштабайсызбы? Эми албабасың, өзүм чегип коем да. Эй, анан, Кайсар, нас таштадым ошондо. Эртерээк. Эй, май ала келиңчи. Макул. Кудай, эмне болду? Анам, өлдүм, эй, балам, тур, тамашалашма, тур, ай, өлүптүр, өлүп калыптыр. Эми эмне кылам? Эми балдарымдын рахатын көрө турган болдук. Кабыл кетем, канчага кетем, 5 же 10. Зато Кайсардан кутулат экенмин. Баары бир кабыл кетем. Жаш кеттим, жаш кеттим. Кандай, жакшы, өзүң кандайсың? Жакшы эмес. Эй, адам сизди өлтүрүп койду. Адамсыз кеттиңиз. Эми камалам. Кимди сүзүп кеттиңиз? Сени дагы. Мени сүздүңүзбү? Ооба. Эми өлөмбү? Уже өлдүм. Жашадым, көбүрөөк жашасам болбой эле. Э, балам, тирүүсүңбү? Эмне кылып атасың машина жолунда? Өзүңүз да келип. Башы жок. Зато өлбөпсүң, камалбайм эми. Эчтериңе эч нерсе болбоду. Жок. Мунуңучу, муну? А, мына. А, бул кетчуп да. Кетчуп. Кетчупуңдан айланайын. Бас, машинага отур, сени үйгө алып барайын. Бас, сумкаңды ал, балам. Коркуттуң да мени, коркуттуң. Отур машинага. Бас. Эй, сен дагы, эй, жаман атаңа окшоп жүрөгүмдү экстра шокер кылдың да, балам, коркутуп, эй, жүрөгүм чыгып кетейин деди. Атамдын баласымын да. Эй, экинчи эми мынтип жолго чыкпагын. Машинадан этият болуп жүр, жолдун чекесинде. Мен бир жакшы эле кетип атат элем өзүм. Могу кетчуп жейин деп. Эй, чындап, кетчупту эмне алып алдың? Мен Айшада жаштыгымдан өзү кетчуп жакшы көрөм да. Кетчуп каршысыз мен. А, экөөнү алып берем. Ооба, еще наны менен алып берем. Болду, макул. Бас, балам. Урматтуу студенттер, биздин окуу жайга кош келипсиңер. Молодец. Кыскасы, ар бир райондо, ар бир окуу жайда өзүнүн закондору бар, өзүнүн братандары бар. Эми мен силердин братаныңармын. Түшүндүңөрбү? Укпай айтам. Түшүндүк. Кыскасы, ар дүйшөмбү күнү могу балага акчаны топтоп бересиңер. Түшүндүңөрбү? Түшүндүк. Мага бересиң эле. Тарт, тарт, тарт. Общага бекер, акчаны убагында бер. Могу куртка нормальный экен, а? Э, жарашат, э. Кийип көр да, брат. Чеч. Койчам, братан. Мындай койчу, э. Братаның айтканда сразу аткар. Чеч деп атам. Тормозить этесиң да, тормоз. А? Кандай жарашты? Роза гүл ачылгандай эле ачылып калдым го, брат. Эх, чаянбай, чаянбай. Кыштын күнүндө кумурскалар тынса да, сен тынбайт экенсиң да, садаган кетейин. Капитан, братан. Менин башын ооруп жүрөсүң дагы. Ушу балдарга мотивация берип, куш келипсиңер деп, поддержка. Мотивация берип атасыңбы? Туура, туура. Жаштарды колдош керек. Убагында Катары жол көрсөтүш керек. Убагында биз дагы кутуруп жүрдүк эле, андай кылбагыла деп поддержка беребиз деп атабыз. Туура кыласыңар. Булар эми биздин келечегибиз. Ооба да. Туура жол көрсөтсөңөр, ошол жол менен буюрса элибиз, жерибиз өнүгөт. Ооба. Акчаны дүйшөмбү саат канчага чогултуп беребиз? Акча дейби? Жок, акча эмес. Мен буларга акча берем да, поддержка кылыпчы. Эми студент да кантсе да. Акча чогултуп жардам берип атасыңбы? Молодец, молодец, Чаян. Акчаңар көп болсо, мага келгиле, акчаңар аркылуу проблемаңарды чечип берем. Чаянбай, ишиңе ийгилик, давай, давай. Жаштарга мотивация бер. Мейли, капитан, братан, от души. Ким сүйлөдү? А? Амин. Тынчтык, амандык болсун. Аллаху акбар. Таанышкыла, бул Бекболот. Эргештин баласы. Айша ата, Эргеш атам баласы экенин айтың, баардыгын билсин да. Айттым го азыр. Айта бериң, айта. Эргеш Москвага кетпеди беле? Баламды үйүмдү карап отурсун, үйүмдүн нуру кетпесин деп жөнөтүптүр да баласын. Айша ата, Эргеш атам Москвадан жөнөткөндө айтып атасызбы? Айттым го ошону, келесо. Айтың, Айша ата, рахмат. Сен да атаңа окшош экенсиң да. Баласымын да. Тааныш, балам, бул Айшенең Кайсар. Айшене, Эргеш атам салам айтты. Сен да салам айт Эргешке. Макул. Тааныш. Бул Нурел. Биздин кичинекейибиз. Салам алейкум. Таанышканыма кубанычтамын. А бул Жоошбай. Салам алейкум. Жакшы. Детсадтагы досуң, тааныбы? Детсадта чогуу окуган. Жок, тааным. Салам. Алейкум ассалам. А бул Айжан да бул. Тааныйм да. Келиниңиз, туурабы? Түшүнбөдүм, сени каяктан тааныйт? Таанышсыңарбы? Ооба, биринчи күйөөм да. Кандайча? Каяктан тааныйм, жан, биринчи жолу көрдүм. Айжанды каяктан тааныйсың? Эми атам айтчу эле да, бир Аскар Аяш атаңдын келини бир башкача келин да деп. Бирок Айшине сизге салам айтты, атам. Саламыны көтүнөн тыгып алсын, атаң айтып кой. Эй. Атаң айт. Уят эмеспи? Эми көрбөйсүңбү, эки жолу кылып. Уят дейм. Алло. Мен чыктым.